Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр. Нарын телекөрүүчүлөрдүн адаттагыдай эле актуалдуу маек программасы улантмакчы. Өзүңүздөргө жакшы белгилүү болгондой, жакында эле ушул Чыныбай Турсунбай атындагы фонд Кыргыз Улуттук Жашчылар союзу менен биргеликте Жаш толкун поэзия конкурсун жарыялады. Анын жалпы байгелик фондусу 200 000 сом, эң мыкты деп табылган акындарга 100 000 сом, андан кийинки орундарга 50 000 сомдон каралган. Мына ушул конкурс эмне конкурс максаты кандай, дегеланды эмнелер каралган, мына ушуну билүү максатында бүгүнкү биздин программага ушул облуста адабиятка салым кошуп жүргөн жерлештерди чакырганбыз. Бүгүнкү биздин студиянын меймандары Мамытов Касымбек Ниязалиевич, Чыныбай Турсунбековдун досу жана курсташы. Ошондой эле Жантаев Адылбек Сүйүндүкович, Нарын мамлекеттик университетинин проректору, филология илимдеринин доктору жана жаш акын, Нарын шаарындагы Дүрт адабий клубунун жетекчиси жана негиздөөчүсү Майрамбек Өмүрбаев. Студияга кош келипсиздер, орозоңуздар кабыл болсун. Мына Касымбек Ниязалиевич, биз жакшы билебиз, сиз 5 жыл Чыныбай менен курсташ болуп окуп, бир паратта отуруп окугансыздар. Анан тилекке каршы өмүр кыска экен, ушу өз баягы чыгармачылыгы дагы саясий ишмерди толуп турган кезинде пандемиянын кесепетинин арабыздан узап кетти. Анан эми ушул атын калтыруу максатында мынакей жакында эле ушул фонд, ошондон фонд жана мен жогоруда белгилегендей атайын жаш акындар үчүн 18 жаштан 35 жашка чейинки жаш акындар үчүн конкурс жарыялады. Эми ушул конкурстун жоболору кандай, эмне каралган дегенди маегибизди ушундан баштасак. Рахмат. Эми мына Чыныбай Акуновичти кимдер гана билбейт. Ушу Кыргызстанга аттын ашкасына таанылтылган көрүнүктүү саясатчы, акын, коомдук ишмер, анан ишкер. Ушундай эң мыкты адамыбыз эле. Анан эми бул кишинин баягы өмүрү кыска экен. Өмүрү өтсө дагы экинчи өмүрү башталды десек жаңылышпайбыз. Себеби ушу кишинин атын төлүк калтырыш максатында абдан аракеттер болуп атат, коомчулук колдоп атат. Мына Чыныбай Акунович атындагы фонд учулду. Бул фонд 4 багытта иш алып баруу багытын көздөп атат. Ошолордун бирөөсү ушу жаш акындарды колдоо. Поэзияны сүйгөн, жүрөгүн ышырга арнаган мыкты чыгаан уул кыздарыбызды колдоп, ошолорго демөөрчүлүк кылып, байгесин коюп берип, сүрөөн берүү максатын көздөп атат. Мына өзүңүз белгилеп өткөндөй, бул Жаш толкун республикалык кароосуна жобосу иштелип чыкты жакында. Жоболор бүт ошо социалдык тармактар аркылуу жайылтылып, таратылып, массалык маалымат каражаттары аркылуу Кыргызстандын бүткүл ушул поэзия сүйүүчүлөрүнө маалымдалып аткан кези, мына Ош, Жалал Абад, Ысык көл, Чүй, Бишкек, Нарын областына дагы биз таратып, ушул жаштарга маалымдап атабыз. Биздин билим берүү тармагындагы мугалимдерибиз бар, ошо 18 жаштан жогорку чыгармачыл. Аларга ар бир мектепке жеткирилип атат райондор аркылуу, WhatsApp группаларыбыз аркылуу. Анан эми бүгүн мынакей түз эфир уюштуруп, ушуну уюштуруп атканыңыздарга чоң ыраазычылык билдиребиз. Эми жобо боюнча токтолуп өтсөм, мына жобо иштелип чыкты. Жобо негизги жана байги фондулары 200 000 тегерегинде коюлуп атат. Биринчи гран-при, гран-приге 100 000 сом коюлган. Андан кийин биринчи орунга 50 000 сом, экинчи орунга 30 000 сом, үчүнчү орунга 20 000 сом. Бул алгач документтерди кабыл алуу, поэзия чыгармаларын кабыл алуу апрелден баштап 30 майга чейин белгиленди. Бул ушул 5 чыгармасын сунуш кылышат катышуучулар, талапкерлер. 5 жылда 5 бөлүм. Эми темасы ар кыл жанрда. Чектөө коюлган эмес. Чектөө коюлган жок. Ар кайсы жанрда эл жер жөнүндө болобу, экология жөнүндө болобу, патриоттук темада болобу, сүйүү, махабат темасында болобу, эң башкысы баягы поэтикалык тил менен көркөм, кыска так, мыкты чыгармаларга басым жасалат дагы. Атайын республикалык деңгээлде комиссия түзүлгөн. Калыстар тобу да бул баягы жазуучулардан, искусство адамдарынан, көрүнүктүү адамдардан топтолуп атат. Эми аны баягы ушул объективдүү болуш үчүн
аттары жарыяламай атат. Азыр ким экенин белгиси боюнча купуя сакталууда. Жашыруун. Себеби эми кыргыздарда билебиз да баягы ар кандай сүйлөшүүлөр болуп кетпесин, чыныгы чыгармачыл адамдар тусун, жаштар тусун деп ушундай азырынча белгисиз болуп турат. Анан эми бул 2 тур менен өттү да. Биринчи туру ушул июндун 15-ине чейин баягы сынактар карап, окулуп, калыстар карап, анан кийин экинчи турга бир 20 баягы жаш талапкерди тандалып алынат. Тандалып алынган 20 талапкер Ысык көлдөгү Акын пансионаты бар. Ушул Акын пансионатына жолдомо алат дагы. Ал жерден барып келгенин, ошол жердеги жатаканасы, тамак ашы, бартең эс алуусун бартең ошол Чынобай Акын учактындагы фонд тарабынан каржыланат. Анан ал жерден ошол ага чыккан жана 20 жеңүүчүнүн арасынан экинчи турда 5-өө тандалып алынат. Бирок баягы 20 жеңүүчү ошол жанагы чыгармачыл кечилерин өткөрүп, ошол жакта эс алып, өзлөрүнчө баарлашып, чыгармалар пикир алмашып, анан 5-өө тандалып, 5-өө жанагы 5 сыйлыкка илинет. Анан дагы айта кетүүчү нерсе, ушулардын ичинен гран-приге ээ болгон адам Кыргызстан жазуучулар союзуна кабыл алынат деп ушундай баягы эрежеге ылайык Кыргызстан жазуучулар союзуна мүчө болуш үчүн бир 2 китеп чыгыш керек да, ушундай талап бар. Бирок бул жакта эске алынбайт экен да. Бул жакта ошол жанагы Чынобай Акын атындагы фонд менен бул жазуучулар союзу ушун сүйлөшүп, ушундай мыктылардын мыктысы, чыгаандардын чыгааны тандалып алынгандан кийин бул оңой баягы тиги талант эмес деп туруп ушундай баа берилип атат. Мунун баягы маңызы, өзгөчөлүгү, баягы мыктылыгы ушунда туруп атат дагы. Ушул жанагындай жазуучулар союзуна мүчө болгон атат. Анан бизге түшкөн маалыматтарга таяна турган болсок, ушул конкурстун купуялыгы, жашырундугу сакталат экен. Себеби чыгарма жөнөткөн акындардын фамилиялары жазылбайт, баягы сан түрүндө болот. Себеби баягы калыстар тандап атканда, жана өзүң айткандай бир тууганчылык же дагы бир кандай мамилелер болуп кетпеш үчүн бул алдын ала эскертилген. Ошондон урматтуу элебизлер, урматтуу адабият сүйүүчүлөр, поэзия талапкерлери, сиздер да ушул конкурска катышып, эч кандай кароопсуз жеңишке жетишип калышыңыздар ыктымал. Ошондон шашылыңыздар. Анан менин эсимде ушул Чынобай Акуновдун студенттик кездеринде баягы 78-жылы 1-курска өткөндө ушул Жаш толкундар деген адаби ирим бар да, ушул Кыргыз мамлекеттик университетинин алдында. Ага ошол кездеги мен деген акындар бар эле. Ошол эле Омар Султанов барчу эле, Жолон Мамытов барып калчу эле, Акбар Рыскулов барчу эле, сынчылардан Асан Жакшылык барып жанагы талпынып аткан балдарга бир жол көрсөтчү. Анан сыңарда мен азыр суроону ушул Нарын мамлекеттик университетинин проректоруна бергим болуп турат. Ушундай жагдай, ушул адабиятка кызыгууну арттыруу, поэзияга сүйүүнү арттыруу сиздердин университетте бир мындай жолго коюлганбы? Кандай шартта жолго коюлса? Сатыбалдын Алмат атындагы Нарын мамлекеттик университетинде адабиятты сүйгөн, поэзияга ышкыбос болгон жаштардын өзүнчө клубу бар. Ал Дилгир деп аталат. Ал клуб үзгүлтүксүз иштеп, жолугушууларды өткөрүп, чыгармачыл инсандарды чакырып, ошол учурда өздөрүнүн чыгармачылыктары менен бөлүшүп, ырларынан окуп, пикир алышып, баягы өздөрүн алдыга жылдырууга аракеттерди көрүп турушат ар дайым. Мына ошол клубдун катышуучулары дагы бул конкурска катышууга абдан ынтызар болуп, бүгүнкү күндө документтерин тапшырып атышат. Буюрса, балким ошолордун ичинен дагы бир жеңүүчү чыгып калат деп ойлойбуз. Бирок эми чоң конкурс Кыргызстан боюнча гүлүктөн гүлү өссө тыбырайт дегендей, эми бактысы билген бир чыгармачыл, мыкты, таланттуу инсан жазуучулар союзуна кабыл алынат экен жыйынтыгында. Бул жакшы демилге. Чынобай Турсунбеков атындагы фонд мына ушундай элди агарта турган, элди бир рухун көтөрө турган бир жакшы иш-чараларды баштап атыптыр. Мунун түбөлүгү түз болсун дейбиз. Мына ушундай жаштардын тушоосун кескенге бир чоң салымды кошот бул ушул өндүү демилгелер деп ойлойбуз да. Буюрса көп балдар катышат бизден дагы. Анан сөздүн ачыгын айтканда, ушул акыркы кездери ушул адабиятка болгон кызыгуу, анын ичинде поэзияга болгон кызыгуу бир топ эле төмөндөй түштү да. Бирок биздин облуста бизди кубандырган нерсе ушул жаштар өзүнчө баш кошуп алып, ушундай бир клубтар иштеп атат. Мынакей ошол клубду дүрт адаби клубун негиздеген азыркы жетекчиси мына Майрамбек маңдайыбызда отурат. Майрамбек,
силердин клубда ушул кандай поэзияга эми албетте баардыгы ынтызасыңар баардыгы жазып атасыңар негизи клуб кандай шартта иштеп атасыздар эмненин үстүндө иштеп атасыздар бул конкурска кандай кабыл алдыңар Баардык жалпы темиртаулуктарды эң алгач ошо орозо айы менен чын жүрөктөн куттуктап өтөбүз. Анан Дүбүрт деген бул адабий клуб Нарын облусунун деңгээлинде Нарын шаарында буга чейин дагы иш алып барып, анан айрым бир жагдайлар менен токтоп калган экен. Ошол анан мен Нарын шаарына келгенде ушул адабий клубту кайра ордуна тургузуп, жаш акындардын башын бириктирип, жол көрсөтүп, анан жакшы бир мыкты акындар чыгып калабы деген изги тилек менен ачканбыз. Азыр бизде эч кандай колдоо же болбосо эч бир мекеме жок. Биз ошол жолуккан убактарды тактап алып эле анан китепканага болобу же бир мекемеге болобу ошол жактарга барып чогулуп атабыз. Эми ачылганына Дүбүрт деп иштеп баштаганына аз эле убакыт болду. Буга чейин 2 жолу жолуктук. Анан ушундай негизи эле акын дегенде эки нерсе эске келет. Биринчиси жазма акын, анан экинчиси төкмө акын. Төкмө акындарга көп конкурстар, ушундай байгелер коюлуп атат. Анан ушул жазма акындарга тилекке каршы бир чоң байге коюлуп же болбосо ушундай бир конкурстар аябай аз. Анан мына ушул Чыныбай Акуновичтин атындагы жакшы бир конкурс болгон жатат. Эми мындай байге фонд менен Кыргызстанда мындай конкурстар чанда эле болот. Эми биз дагы ушул колдон келишинче өзүбүздүн ырларыбызды ошол жака берип, жакшы байгелүү кайтарыбызга ишенип турган чагыбыз. Анын арасында өзүң да барсың. Бармын, албетте. Сиз айтып өткөндөй, азыр бизде Бишкекте Нурборбор чыгармачылык академиясы бар, анын ичинде Жаңы толкун деген адабий клуб бар. Ошол жакта да биз студенттик кездерде чогуу жүрүп, байкелер агаларыбыз бар. Азыр да ошолор менен да биргеликте ушу Дүбүрт адабий клубундагы жакшы бир жолго салып коюуга аракет жасап жатабыз. Азыр Майрамбек мырза бизге студенттик кезде эске салып калды. Анын сыңарында мынакей Касымбек Назарович сиз ушул Чыныбай Акуновичтун дайыма жанында болдуңуз. Группалаш, курсташ 5 жыл баягы жөнөкөйрөөк кылып айтканда катыгандан да көрүшүп, студенттик чогуу көрдүңөр. Ошол кезде эле ушул Чыныбайда акындык өнөр болсо керек. Ошол чыгармачылык бир пикир алмашып сүйлөңөр. Жаш толкунга адабий клубуна да чогуу барып жүрдүңөр да. Эми айтардыр, кандай эле ушул чыккан чыгармачылык? Эми Чыныбай Акунович баягы биз таанышкан күндөн баштап эле чыгармачыл байланыш болуп калды да. Анан мага жаңы таанышканда 78-жылы мектебибиз жөнүндө айтып, мектептеги адабий илимге катышып жүргөндөрүбүздү айтып, анан биринчи курстан ошо өзүңүз белгилеп өткөн жаш толкундар адабий илимине катышып калдык. Ал убакта мына биздин курсташтардан ошо Чыныбай Акунович, Жэдигер Салаев, Кожогелди Култегин, Өмүрбек Тилебаев ушулардын баардыгы жапырт катышып, анан вуздарды кыдырып, Алик Акималиев эң биринчи Баламышык деген ошо жаш толкундардан өсүп чыккан Баламышык деген китебесинде Москвадан орус тилине чыккан да. Орус тилине чыккан. Анан биз вуздарды техникумда кыдырып, ырларды окуп берип, ырдап берип, суроолоруна жооп берип, ошо студенттик жатакчылардын көркүн ачып, абдан таанымал кылганбыз. Ушунда Чыныбай дайым биз менен жүрүп, өзүнүн мыкты чыгармаларын окуп берчү. Анан кийин баягы сабакта дагы өзүңүз билесиз, эң мыкты 5 деген балалар менен окуп, ар тараптан коомдук иштерге да катышып, ырында жазып, анан ушул кийин абдан жогорку деңгээлге чейин өсүп жетти. Анан эми ушул Чыныбайдын чыгармачылыгында көбүнчө кийинки китептеринде деле, мурунку китептеринде деле ушул айыл темасын, элет темасын, балалык, жаратылыш, айылды сагынуу, чындыкты издөө деген темаларга абдан көп бурулду да. Ушул Жамбулак деген айыл бар экенин бурда биз бала кезде көп билчүмүз. Анан ушулардын баардыгы мен Чыныбайдын сөздөрүнөн, Чыныбайдын ырларынан, Чыныбайдын чыгармаларынан эле билчүмүн да, көрө элек делечи. Анан азыр эми айылдын сүрөтүн ыр саптар менен тартып берчү. Анан азыр эми Чыныбайдын китеби менин колумда турат. Ушул Жалон тоо деген. Тилек ушу акыркы өмүрүнүн акырында чыгарылган китеп болуш керек. Ошо акырында чыгарып калган. Ушунда ошо айылды сагынган, студенттик кезде каникулга тараганда Жамбулакты карай жөнөгөн ырлар экен, мен белгилеп койдум ошондон. Албетте. Айта кетейин, мына келе тандап жазган экен, ушу студенттик кезде айылды сагынып бараткан. Чымылдап жолдор тосушуп, чымчыктар обон созушуп, күрмөмдү илип каруума, дүйнөмдү келем козутуп, адырлар түстөр белестер, агылып көзгө элет жер, баламбы дешсе бүшүркөп, аманбы дешет теректер, баш ийкеп буламаларга, баратам токтой каламда,
Жактырам шыбак үзгөндү, аптыгам соккон шамалга, күркүрөп нарын сайдагы, күттүктеп кетти алдагы, эгиндери ыяң жүгүнүп, жеңимден бадал кармады, агарып жону арыктын, агат суу чыкпай калыптан, артыма минип аттиң ай, машина менен жарышсам, чымылдап жолдор тосушуп, чымчыктар обон сосушуп, күрмөмдү илип жонума, дүйнөмдү келем козутуп. Дегенде мынакей ушул айылды сагынып бараткандагы ырлар абдан ушундай элестүү да. Эми ушу Чыныбай окуп жүргөндө түнкүсүн жазды да көбүнчө мен билгенде. Түнчүндө жазып алып, түнкү саат 12-1-2-лерде биз тойготуп алып туруп, ушундай ушул ырларды айылды сагынган ырларды окуп берер эле да. Адылбек мырза мынакей сөз түрдө баягы чыгармачыл жолду калыптандырууда, социалдык өркүндөтүү сөз түрдө устат болот. Сөз түрдө бир өзүң мындай бир пир туткан акын жазуучулар болот да. Мен сурайын деп атканым ушул силердин клубда ушундай атактуу жазуучулар, акындар менен жолугушуулар болуп турабы? Менимче нарында эми андай деле мындай бычак аксаттар жок болуш керек, менимче кап болушпасын. Бул жаатын кандай кылып чечип атасыздар эми? Бул жаатында иштерди биз өзүбүздүн илимий китепканага ошондой эле чыгармачыл инсан Чыныбай акын жөнүндө эле анын курсташы Жедигер Саалбаевдин ысымын ыйгарганбыз. Ал киши жыл сайын 1-2 маал жаш акындардан, улуу муундагы акындардан ээрчитип келип турат. Мына ошондо жолугушуулар болот. Ал жерде улуу муундагы акындардын, жаштардын ырлары окулат. Биздин балдар дагы өздөрүнүн ырларын окушат, баягы чыгармачылык жактан таалим тарбия алууга, тажрыйба алмашууга мүмкүнчүлүктөр түзүлүп турат да. Албетте ошол студенттик кездеги окуялардан айтылат дегендей, жаштарга бир насаат болчу иштер жүргүзүлүп турат да ар дайым. Мына ушундай өнүктө чечилип жатат. Балким бара-бара кеңейсе, мына ушул сыяктуу конкурстар көбөйсө, балким ал жердеги иш дагы жакшы нукка бурулат деп ойлоп жатабыз да. Китепкананын үстүнө 2-чи кабатын куруп, чоң бир 300 кишилик конференция зал курууну да пландап атабыз. Мына ошондой кечелерди өткөргөнгө бир кенен жай болсун депчи. Буюрса алар да ишке ашып калса, бул чыгармасын жаштарга бир жакшы шарттар түзүлөбү деген ниетибиз бар да. Тилекке каршы өтө кейиштүү нерсе, ушул кыргыз эл акыны баягы Кожогелди Култигиндин чыгармасы боюнча коюлган Сыпыргы өмүр спектаклинде ошол поэманын автору өзү келди, бирок анын иш сапары баягы жекшембиге дагы болуп калгандыктан ушул нарындык студенттер менен жолугушууга мүмкүнчүлүк болбой калды. Эгерде ошо жолугушууларда менин оюмча ушул сиздердин студенттердин поэзия болгон кызыгуусу болбой атат. Артмак себеби Кожогелди Култигин дагы бир өзүнчө бир ыкмалары бар, мындай бир чыгаан акындардын катарына кирет. Майрамбек, силерде кандай чечет? Эми же өзүңөр менен сүйлөп пикир алмашып, баягы колдон келсе бир борбордон келсе мынакей азыр агайың айтып калды, Жедигер Саалбаев. Бул дагы оңой акындардын эмес. Ошолор менен жолугушууга аракет кылып, мындай байланыш түзүүгө аракет кылып атасыңарбы? Эми жана сөзүмдүн башында айтып өткөндөй, ушул Нур Борбор деген чыгармачылык академия бар деп, ал жакта ошо мага окшогон 7 дубандан чогулган жаш акындар абдан көп. Алар менен да азыр пикир алышып байланышып атабыз. Эми ошол жана Нур Борбор чыгармачылык академиясы деп айтып өтпөдүмбү, ошонун 20 жылдыгы болуп азыр Бишкекте өттү. Анден азыр Ошто болгон атат. Анден буюрса Талас Көл Нарынга да келген атат. Азыр ошого даярданып атабыз. Буюрса ал жерде дагы ошол жакшы жаш акындар бар. Алардын ичинде Бердибек Жамгырчиев, Максат Жангазиев, Акбар Кубанычбеков, Акжол Дооронбек уулу, Адилет деген сыяктуу жакшы жаш акындар, ушул эле Алыкул сыйлыктын лауреаттары, мындай айтканда таанытуу бар. Буюрса ошолорго да көрсөтүп берип атабыз. Азырынча эң алгач биздин негизги эң биринчи максатым ушул ыр поэзия жазуудагы стилин, же болбошо ошол ыр жазуунун өзүнүн дагы тактикалары болот, ошол нерселерди үйрөтүү. Анан бир калыпка салгандан кийин анан буюрса алып кеткен кээ бирөөлөр эрте ачылат, кээ бирөөлөр кечирээк ачылат. Ошол бир эң нескиси бир жолго салып койсок, андан ары жаштар алып кетсе деген тилегибиз бар. Эми азыр эң нески баягы чыгармачылык акындардын гүлдөп өнүккөн убагы да студенттик куракка туура келет экен. Ошол убакта ырлар чыгат экен. Анан биз да ушул студенттерге дал ушул жолго салып койсок, андайын анан уланып кетсе деген изги тилек болуп атат. Эми тилекке каршы илгеркидей совет учурундагыдай акындарга түзүлгөн эч кандай камкордук жок. Мен мыктымын деген акын агаларыбыз баягы
Улан Турдалиев деген акын агайдын жакшы акын болом деген эркектер аким болуп кетти, жакшы акын болом деген кыздар кемпир болуп кетти деп тамашалап айткандай эле бүгүн ушундай болуп атат. Тилекке каршы көрүү каттын артынан түшүп кетип, көп акындарыбыз ыр жазганын унутуп калып атышат дейм. Анан ошон үчүн студент убакта, студент кезде жакшылар жазып алганга өбөлгө түзөлү деген изги максатыбыз бар. Анан жана сен айткан иш-чараларды уюштуруу үчүн сөзсүз түрдө каражат керек да. Ушул каржылоо жагынан кандай чечесиңер? Демөөрчүлөр. Биз азыркы учурда демөөрчү издеп жатабыз. Биз дагы ошол негизги акындарды же болбосо жаш акындар, чыгармачыл адамдар чогултуу үчүн дал ушул биринчи конкурстар керек экен. Биздин оюбуз боюнча конкурстар уюштурулган, ошол жака катышып, анан топтоло башташат экен да. Анан биз дагы жаңы эле Адилет агай да айтып өткөндөй, биякта Дилгир деген адабий клуб бар экен деп, биз дагы ошол НМУнун ректоруна дагы байланышканбыз, мед колледждин жана ошондой эле колледждердин 87 лицейдин дагы жетекчилерине байланышканбыз. Ушундай жаш жакшы таланттуу акындар боло турган болсо бизге кайрылыңыздар, биз эч болбоду дегенде жол көрсөтүп коелу, андан аркы салып кетүүбүз. Буюрса мындан ары да Адилет байке менен иштешип аракет кылабыз. Эң нескиси баягы биз бир нерсе өткөзөлү деген азырынча планыбыз жок. Биз азыр жакшы акындар тарбиялап алалы деген планыбыз бар. Сөзүн ачыгын айтыш керек, мына ушул поэзиянын чеберлеринин конкурсун, ошо поэзия талпынгандардын конкурсу ушу эгемендүүлүктү алгандан бери биринчи жолу уюштурулат. Албетте биз бул үчүн Чыныбай Турсунбеков атына фондго ыраазычылык билдиребиз. Бирок ошол учурда Касым мырза менде сурооту болот. Эгерде биз адабият ушундай бир фонд менен эле колдоп жүрүп отурсак, ар кандай шарт болуп калышы мүмкүн, бирөөнү каржы бөксөрүп калышы мүмкүн. Ошондон суроо жаралат да, балким ушул бир кандайдыр бир мамлекеттик деңгээлде дагы, жана мына маданият министрлиги бар. Ошонун бир эмесинде уюштурса кандай болот? Эмне ой айтар деңиз? Өзүңүз да филологсуз, өзүңүз да адабиятка жакынсыз. Эң туура негизи мына жогоруда белгилеп өткөндөй көбүнчө биз төкмө акындарга аябай көңүл бурулуп атат. Төкмө акындарга байги фондулар уюштурулуп, элдин баары келип сүрөп, ушундай бир жакшынакай бир демилгелер болуп атат. Бирок тилекке каршы ушул мына поэзия кечелери да өтүп жүрөт кээ бир жерлерде, бирок баягы колдоолор аз болуп атат да, спонсорлор аз болуп атат. Ошондуктан мен ойлойм, туура белгилеп өттүңүз, бир мамлекеттик деңгээлде сөзсүз колдоо керек. Балким маданият министрлигинин бир курамында бир ушундай бир бөлүмдөр, бир координация жасай турган атайын бир штабтар болуп туруп, ушуга көңүл буруп, атайын жоболор иштелип чыгып, жанагындай сыйлыктар уюштурулуп, мамлекеттик деңгээлде бир сыйлыктар коюлуп берсе, абдан мыкты таланттуулар көп биздин Нарын областында. Нарын областы баягы темир таланттардын мекени да. Мына азыр деле жергиликтүү телевидениядан, интернеттен, социалдык тармактардан жаш акындардын ырларын көрүп калабыз. Орто муундагы акындарыбыз абдан күчтүү. Ошолордун жолун жолдоо мына мектептерде дагы мына дубал газетлер бар мектептерде. Жаш таланттар деген. Адабий иримдер. Ошолордон дагы көрүп жүрөбүз, мыкты муундар өсүп келатат. Только бир гана ушул колдоолор жетишпей атат да. Ушул колдоолор болсо сөзсүз бизден чыган бир акындар чыгат деген терең үмүт бар. Адылбек мырза, мынакей сизге мен баягы филология илимдеринин доктору катары суроо бергим келип турат. Бүгүнкү күндө ушу бизде кыргыз адабияты, анын ичинде поэзиянын учурдагы кырдаалына кандай баа берер элеңиз? Бул азыркы учурдагы адабияттын абалы жөнүндө айта турган болсок, чындыгында Союз мезгилиндегиден кыйла артка кетенчиктеп калган да. Анын эң бир башкы себеби жогоруда айтылгандай эле мурдагыдай камкордук жок да. Мурда бул жөнүндө акындар өздөрү да жазып жүрүшөт. Мурдагыдай ар бир жазган ыр сабына калем акы төлөгөн өкмөт жок. Анан баягы стимул жок. Ыр жазуудан биринчи жанды багуу керек, мына иштеш керек, үй-бүлөнү багыш керек, көр түйшүк дегендей. Чыгармачылыкка атайын шарттар жок. СССРдин убагында бүткүл союздук республикаларда Москванын өзүндө жазуучулардын атайын бир чыгармачыл үйлөрү болуп, Кыргызстанда дагы ошондой чыгармачылык үйлөрү иштеп, ошол жерде эс алып, ошол жерде эле чыгармачылык менен алектенип, жакшы бир чыгармаларын жазып турушчу. Ар бир чыгармасына калем акы төлөнүп турчу. Ар бир чыккан жыйнагына чоң гонорарлар берүүчү. Мына ушундай камкордук жоктугунан улам бир аз артка кетенчиктеп калган. Бирок кыргыз эли дээринен зээндүү, таланттуу калктардын катарына кирет. Бул жөнүндө Радловдун айтканы бар. Кыргызстанга келип экспедициялар менен атайын эл аралап жүргөндө
куюлуштуруп ыр менен сүйлөйт экен булар деп таң калган жайы да бар. Өткөн кылымдарда, 2 кылымда. Анан эми бүгүнкү күндө ал көрөнгө түгөнгөн жок. Жакшы таланттуу жаштар өсүп атат. Бар. Бирок эми алардын астында бир чоң татаал маселе турат да. Чындыгында илимий көз караш менен карасак, адабиятта бардык темалар эбак эле жазылып бүткөн да. Азыркылар бүт кайра кайталап эле ошону кайра жазышат да. Өмүр жөнүндө жазса деле мурункуларга үндөшүп калат. Сүйүү жөнүндө жазса деле сөзсүз үндөшөт. Жашоо жөнүндө жазсын, тиричилик жөнүндө жазсын, жаратылыш көрүнүшү жөнүндө жазсын, баары бир башкаларга үндөшүү сөзсүз болот да. Бирок акырындык менен ошентип башкалардын таасири аркылуу, башкалардан үйрөнүү аркылуу анан өз жолун таап, анан мыкты акын катары калыптанат да. Бул чыгармачылыктын өзүнүн мыйзамы. Эгерде башкалардан үлгү албаса, ал дароо эле чыгармачыл мыкты инсан болуп энесинин ичинен түшө калбайт да. Сөзсүз түрдө таалим алуу, үйрөнүү, көп окуу, көптү билүү, ошол талантын багуу, кастарлап өстүрүү менен гана бир жакшы натыйжага жетишсе болот да. Азыр көп окууну сунуштайт элем жаштарга. Тилекке каршы бүгүнкү күндө чоң китептерди көргөндө чочулашат да, ачуудан да коркушат да. Себеби дегенде азыр маалымат абдан көп. Чоң китепти окуп отургандан көрө интернеттен эле жаза койсо Google'га, Google деген агай бар, ошондон эле таап алышат да жообун. Бирок бул мамилени токтотуш керек деп ойлойм да. Эгер мыкты акын болуп өсүп жетилем десе. Дүйнөлүк классиканы окуш керек да болсо. Бир кызыктуу жагдай ушул жана калем акы деп калдык. Чын эле Союз мезгилинде бул адабиятка өзгөчө мамиле салчу. Мынакей мен билгенден ушул Чыныбай өзүнүн биринчи ырлар жыйнаанын калем акысына ушул үйлөнүү тоюн өткөргөн да. Бул да болсо баягы материалдык чоңолду. Анан Майрамбек дагы бир сиз жаш акындар үчүн эң бир оор жагдай бул китеп басып чыгаруу. Ушул жагында эмне айтасыз? Китеп бүгүнкү күндө китеп чыгаруу же болбосо мындайча айтканда ырларды каалаган киши каалаган учурда акчасы болсо чыгара берет. Жаманбы жакшыбы? Адабий сын деген жок. Анан ушул жаш акындардын арасында мен дагы баягы тайлар келет жарышкан, тайлар чыгат жарыштан дейт го. Аны сыңары бизде 2015-жылы сенден башталган өмүр деген адабий поэтикалык китепти чыгаргам, ыр китеп. Өзүм каржылап, анын ичинде ушул мен ата-энем, бир туугандарым колдоо көрсөтүп китепти чыгаргам. Ачылышындагы өз колум өзүм өткөзгөм. Мындайча айтканда, мен ал китеп чыгаруу менен китеп эле чыгардым деген сөз болгон, андан башка эч кандай колдоо болгон эмес. Эми бүгүнкү күндө бардык жаш акындардын ал акыбалы дал ушундай. Анан жаңы эле агай айтып өттү, азыркы акындар жөнүндө, эми баягы жаш акындар катары алардын да үнүн айтколу. Казактын белгилүү инсаны Абылай Кунанбаевдин айтканы бар экен. Мен жаңы жаздым деп айта албайм, мен казактын эски чапанын азыркы жаңы чапанга алмаштырып эле кайра казакка жаптым дегенчи. Аны сыңары Байдулла Сарнабаев айткандай бүт баары жазып бүтүп мага кум эле таш эле калыптыр деген сыңары. Азыр бүгүнкү күндө жаңы ачылыштарды ачып жаңы терминдер менен, жаңы сөздөр менен аралаштырып жакшылар чыкканы маалым. Анан ошон үчүн баягы китеп чыгаруу бүгүнкү күндө каржы маселесине келип такалат. Оор көп акындар китеп чыгара албай атат. Китеп чыгарганда дагы аны окуйбу деген чоң окуйду. Биздин эң жаман нерсе баягы албетте цивилизация жакшы, бирок ошол учурда бүгүнкү күндө мына компьютер технология ушунун баары тең баягы мен ойлоп кетем, кээде жаштарга тест таасирин тийгизип атат депчи. Китеп окугандан көрө алар көбүнчө убакытты мына мондай уюлдук телефондорго өткөрүп атат. Бул дагы мен ойлойм ушул адабияттын өсүшүнө кедергисин тийгизе деп. Анан Касымбек мырза мынакей өзүңдүн азыркы бүгүнкү аткарып жаткан ишиңдин мүнөзү боюнча мектеп окуучулары менен көбүрөөк байланышта болуп тура келет. Мынакей ушул өзү сенин баамыңда мектептерде ушул мына кружок дейбизби, ирим дейбизби же группа дейбиз, ушундай нерселер барбы? Адабиятка кызыгуу кандай, поэзияга? Мен жана сөзүмдө жогору жакта белгилеп өттүм. Азыр мектептерде кызыккан жаштар абдан көп. Бирок жанагы өзүңөр белгилеп өткөндөй интернет жагына окуп кетип атат да. Мына биздин учурубузда ошо жана Жолон Мамытов, Омор Султанов, Бегана Сартов, Алкул Осмоновдорду көмүр тутуп,
ошолордун китептери колдон түшчү эмес, чыгармачылыкка Издеп жүрүп окуп, ошондой болгусу келип, ошолорду көмөлтүтүп ушундай таасирленет эле да. Анан ойлойм, баягы мурунку темалар жазылып бүтсө деле, балким азыркы күндө мына жаңы муундар, жаңы стиль менен, жаңы метод менен ушу айтайын деген оюн бериш керек да. Бир поэтикалык тил менен, жакшынакай жеткиликтүү тил менен айтайын деген токотор жерлерин ушу жакшынакай саптар менен берсе, бул жаңылык киргизет. Кээ бирөө мисалы үчүн бир мекенди сүйүү дейбизби, же болбосо бир өмүр актык менен каралык бир жашоодогу көйгөйлөр болобу, ошону көп сөз менен жеткизе берсе, кээ бирөө болсо бир 2-3 эле сап менен жеткизип койгондагы окурмандарга купулуна толгон бир стилдер, жанрлар болот да. Ошолорду ойлоп таап, чыгармачылык менен изденсе, көп мындай мүмкүнчүлүктөр бар адамдардачы. Тек гана изденүүчүлүк, отуруп чыгармачылык бир аракеттер керек да. Анан мына азыр интернеттен дагы көп нерселерди үйрөнсө болот, жакшы жактарды алса болот да. Жаман жактарга азыр кылбай, жакшы жактарды, мына электрондук китепканалар чыгып атат, электрондук чөйрөлөр түзүлүп атат. Ошолордун мүмкүнчүлүктөрүнөн пайдаланып туруп, мынакей азыр жаштарга абдан бир көп мүмкүнчүлүктөр бар да. Аракет кылса, мыкты адамдар чыгат. Ушул азыр сен жакшы маселе айтасың да. Ушул нерсени, ошо электрондук китепти, ошол аудио китептерди балким биз мектептеги жана адабият предметный программасына киргизсек кандай болот? Ошол учурда университеттеги ушул адабият боюнча лекциялар, ошолорда киргизип жайылтсак, балким мындай бир натыйжа чыкса бардыр. Кандай дейсиздер? Эң туура мына азыр бизде ушул семинарларды өткөн жылы пандемия башталып электе абдан көп семинарды өткөргөнбүз, ушу электрондук чөйрө түсү боюнча. Ошондо мисалы үчүн биология сабагынан бир жаныбардын бир клеткаларын биз китептерин сүрөттөр менен көрө турган болсок, электрондук китепкана аркылуу түшүндүрмө бергенде баягы экрандан бүт ички түзүлүштөрүн, жандуу кыймыл аракеттерин, көрүнүштөрүн, канынан бери айлангандардын баардыгын тең мына ушу тирүүлөй көрүп турат, абдан таасир күчтүү. Ошондой эле мына китеп окуганда биз баягы китепти тамгаларында эле окуп атпайбызбы? Атигинде балким аудио менен, видео менен окуп турган стилин, баягы манераларын, таасирдүүлүгү артат эле да. Ушундай нерселердин баардыгын тең биз ойлойбуз. Мынакей азыр ушул пландар бар. Мына адабиятчы мугалимдер менен сүйлөшүп атабыз. Ушундай таасирлентип, жаңыча нукка бөлүп балдарды бир аракет кылсак, ушул жаңы типтеги жакшы акындардын мууну дагы өсүп чыгат деп ойлойбуз. Анан эң башкысы, баягы өтө чоң колдоо болбосо дагы ошо жок дегенде мына биз айтып атабыз райондорго, мектептерге грамоталарыбызды берип, дипломдорубузду берип, башка жактарга сунуш кылып, бир профсоюзга сунуш кылып, бир эсалдарга ушундай путевкаларды берип туруп колдосок деле ушу жаңы муундарды өстүрө алабыз деген терең үмүттөрүбүз бар да. Кошумча маалымат иретинде урматтуу телекөрүүчүлөр, бир жагдайды айтат эле, мына ушул конкурстун уюштурулушуна Чыныбай Турсунбековдун өмүрлүк жубайы Нуржан Давлетбекова кошкон салымы зор. Менимче ошонун демилгеси аркылуу бүгүнкүдөй бир жаш таланттарды өстүрүүгө багытталган сынак жарыяланып турат. Менимче мен туура айтып атсың калсаң. Мен сен бая алар менен байланыштырып атпайсың тагы. Негизи ошо Нуржандын демилгеси зор да. Сиз эмне кошумча дедиңиз? Бул электрондук китептер боюнча айта турган болсок, биз эми аны кайра жаздырып отуруунун деле зарылчылыгы жок деп ойлойм да. Менин эсимде бала чакта Кыргыз радиосунда түнкүсүн мыкты актерлор, Саятбек Жумалов баштаган жана башкалары кошулган инсандар чыгармаларды көркөм окуп беришчү да. Улантып күн сайын бир жарым сааттан да абдан уккулуктуу, жеткиликтүү, анан түшүнүктүү болор эле да. Ошону баягы окуп көздү талып отурбай түшүнүп алса деп кам көргөн экен да учурунда. Анан менин оюмча, эгер ошолор фонддо сакталуу болсо, ошолорду эле татынакай кылып аудио китеп кылып чыгарса, абдан уккулуктуу убагында жазылган болчу да. Цифровизация кылып анан абдан таасирдүү дагы болот эле. Анан ошол эле үлгүдө мыкты чыгармаларды, поэтикалык болобу, прозалык болобу, ошол эле үлгүдө электрондук аудио китептер кылып иштеп чыгып интернетке койсо, бул дагы бир кызыгууну жаратат да. Чоң таасир бермек менимче. Чоң таасир бермек. Тилекке каршы убакыт учкан куш, бизге бөлүнгөн дагы мүнөттөр өзүнүн соңуна жетип келе жатат. Бүгүн биздин ушул актуалдуу маек программабыз ушул Рамазан айына дал келип атат. Эми сиздерге баягы биздин салт болуп калган эркин микрофонду сунмакчыбыз. Эл журтка эмне айтары кебиңиздер бар? Эми ушул мен ойлойм да, мына Чыныбай Акунучтун атында фонд абдан көп нерселерди колдоп атат, билим берүү тармагында дагы көптөгөн жолугушуулар болуп атат.
эң башкысы жаштарга айтат элем талбаган эмгек аркылуу гана жетиш керек. Чыныбай Акунович дагы өзүнүн эмгеги менен талбаган аракети менен абдан бийиктиктерге жетишти. Мына могу жерде Жылдыздуу жээк деген бир жакшынакай чыгармасы бар болчу. Эмки жыйнактары, эмки китептердин атын ушу Жылдыздуу жээк деп коюу пландаштырылып атат. Мына Нуржан Давлетбековдун да айтып атат. Кожогелди Култегин ушулардын баарын чогултуп атат. Буюрса ушул Жылдыздуу жээк деген ат менен чыгабы деп ойлоп атабыз. Бул Жылдыздуу жээктин максаты ошол чыгармачыл аракет эмгек кына эрежеге жеткирет деген мааниде. Могу жерде 1-2 сабагын окуп коеюн. Убакыт абдан тарс болот. Эркелетип сылабастан башымды турмуш мени зор майданга чакырды. Бала кезден жетким келеңсеген Жылдыздуу жээк алыспы же жакынбы деп максат койгон да. Адыл мырза. Эми биринчиден бардык кыргызстандыктарга, анын ичинде Теңир Тоо элине чын ден соолук каалайм. Анан ушундай руханий демилгелер көп болсун. Элдин бул көксөп турганы бүгүнкү күндө руханий жактан элибиз өсүп өнсүн деп тилек кылам. Майрамбек жаштын тилеген берет дейт. Бар бололу түгөнбөйлү урдаштар, узак болор бул сапар, кылым бүтүп дүйнөдө жок болсок да кайра кайтып жолугушчу күндөр бар деп Айтыл акын Алыкул Осмонов айткандай, жакшы күндөрдө эле жолуга берели. Негизи эле жашоого мындай болгон оор учурларда кандай болбосун дайыма акындар ошол жерде ак жарык болуп дайыма алдыда жүрүшкөн. Ошон үчүн дүйнөлүк экинчи дүйнөлүк согушта дагы акындарды согушка жиберген эмес, дал ушул адамдарга дух берип турсун деп. Бүгүн заман ушундай болуп аткан кезде дагы маданият өкүлдөрүн, анын ичинде акындарды дагы колдош керек. Урматтуу телеөргөчтөр, мына ушундай жогорудагы меймандарыбыздын асыл тилектери менен бүгүнкү программабызды жыйынтыктабыз. Кайрадан көгүлтүр экран аркылуу жолугушканча саламатта болуңуздар, өзүңүздөргө сак болуңуздар.